Жок эле туура сөйлөшсөк, адатта айтылат да, бул эми эч кимге деле билип жашкан болсо керек. Аскерге баягы дене мүчөсү, акыл эски ичинде начар өрчүгөн, чабалыраак, саламаттыгы начар балдар чакырылып калат. Анткени баягы колунда жок үй бүлөлөр баласын окута албайт, же болбосо жана антип 10-2000 сом төлөп бере албайт, ошон үчүн армияга жөнөтүлөт деп баран. Бул көрүнүш азыр кандай? Чындап эле балдар ушундай саламаттыгы начар болуп кеттиби? Биздин ошо чыкырлап турган континентибиздин ден соолугу түшүп калганы бул чын. Бул мамлекеттик бир масштабта болуп атат да, бул баягы элдин экономикалык положениясына каралып, баягы жеген ичкен тамагы, турган баягы природный условиялар, эмелер ошолорду карап кичине ден соолукта төмөндөп калды да. Аны айтсак болот. Эми баягы жакырып кишилер ушул балдарым ушу 3 маал армияга барып тамак ичсин, же ушул оосун, баламдын оосун тиги армияга которуп кол деген эсептен мен андай болгон элекмин. То есть бирок мен башка жактан угам да. То есть менин эле досторум, мен баягы мындай колунда бар эле досторум бар да, ушулар айтып коет, мен ушу баламды алып кетчи армияга депчи. Эмнеге сен ушундай канча мынча тарбия көрсүн, жашап көрсүн, ушундай бир эркек коллективге жашап көрсүн, а то бир апасынын жанына жүрөт, компьютер эле ойнойт, университетке барып эле кайра келет, кээде кечинде келбей калат. То есть бир мындай жашоо көрсүн, ушу акча кайдан табылат, кандай кыйынчылыктар бар, ошондой эме менен, максат менен келишкенин билем да. Мындай курсагын тойго салып алып армияга келип курсагын тойго салып деген ууга элекмин да. Министр мырза, өзүңүзгө белгилүү, соңку учурда деги эле ушул кыргыз армиясында ур тепкиден мерт болгон, анан топ тобу менен качып кеткен, денесинин ушу майып болгон учурлар көп да, өз жанын өзү кыйган армияда. Анан сиздин оюңузча мунун башка себеби эмнеде? Эми өзүбүздөн ал күнөөнү албайбыз. Биз баягы өзүбүздү өзүбүздү актаган максат эмес, бизде дагы чоң күнөө. Биз дагы ошону билишибиз керек, ошону ошону бир өз убагында билип, ошону бир токтотуп калганга бир аракет кылышыбыз керек. Бирок бул жерде жана айтып кетпедимби, психологиялык ден соолугу депчи, мындай соолугу ошол чоң бир көйгөй болуп атат. Ошондой бир кыйыныраак бир жашоого биздин жоокерлер даяр эмес да, кыйыныраак. Жанакындай сиз айтып атасыз, ушундай көбөйүп кетти да, бирок көбөйгөн жок, орун алат. Эми фактор бар. Мына азыр болсо уже эл деген акылдуу, солдаттар андан оготор акылдуу. Мына жакында эле билесиңер, ушул Бишкек шаарында бир часттан 15 бала качып кеткени туурабы. Алар дагы ушул мурун мындай баягы жаш жаңы келген солдаттар качты эле. Бул случайда болсо бетерине 4 ай калган балдар, көтөргөнүнө 4 ай калган балдар, алар ошо жаңы келген балдарга силер айткан соку кылып, акчаны талап кылышып эметип атканда офицерлер карманып калган. Офицерлер алар дагы бир профессионалдык жагынан начар болуп, алар бир мындай бир кысым кылып койгон да, уставтан тышкары. Анан ошондо алар кичине акылдуураактар качып кетишкен, ата энесине айткан, правозащитный эмелерге телефон чалышкан, журналисттерге чалышкан. Эми биздин журналисттерге, биздин жанакы укук коргоочуларга бир эле сенсация керек деп турабы. Ошондо ошону иликтебей туруп ызы чуу чыгарып ийген да. Анан ошондуктан бир эле факт болсо мына канча резонанс болуп атат, ал бир эле факт. Кийимкече тууралуу айтып берсеңиз, өткөнө барганда мындай айтты, азыркы формалар 1-2 жууганан чыкпайт депчи, сапаты ичинде начарыраак болуп атат деп. Анан каяктан алынат? Эми бул дагы эле кайра баягы акчаң аз болгон, эми арзанына качырасың да. Эми сенин 7000 солдатың болуп турса, бюджет тартыш берип коюп атса, аны бир чоюшуң керек да, эптеп септеп. Ошондон болуп атат. Экинчиден бул дагы момент коррупции, то есть баягы ушул закупка болуп атканда аны менен да иштешип атабыз. Үчүнчүдөн жанакы ушул жаңы технологиядагы жаңы ушул жакшы материалдан бир аябай кымбат да, аябай кымбат. Аны биздин армияга алыш аябай кыйыныраак болуп калат. Бирок биз мына жана айтып кеттим, азыр биз Турция менен грант катары бир өзүбүзчө жаңы ушул технология менен камсызданган швейный цехин ачып атабыз да өзүбүзгө. Азыр ошолорун уже биз бир фирма менен уже договор түздүк десек да болот. Ошонун
жаңы жакшы ошол жаңы технологиядагы баягы суу өтпөгөн сырттан суу өтөт ичинен баягы тер десең тер чыга турган технологиядагы материалдарды алып келип ошо менен бир азыр өзүмдүн бир замым бар ошо тыл жагынан караган ошол тыл боюнча начальник управления бар ошолорго милдеттенме койдум күзгө чейин ушундай бир армиянын 100% ушу кийимин алмаштырып жаңы сапаттуу кийимди кийгизүү да.